2025-жылдын 17-апрелинде билим берүү жана эл аралык кызматташтык жаатында маанилүү окуя болду. Россиянын Кант гвардиялык авиабазасы Баткен шаарындагы Жоомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектепке 925 даана окуу китептерин белекке берди. Бул демилгенин максаты билим берүү процессин колдоо, окутуунун сапатын жогорулатуу жана Россия менен Кыргызстан ортосундагы достук мамилелерди чыңдоо. Мектепке берилген китептер ар түрдүү сабактарды камтыйт. Алардын катарында орус тили, адабияты, математика жана башка орто билим үчүн маанилүү дисциплиналар бар. Иш-чараны уюштурууда Жоомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектептин орус тили жана адабияты мугалими Юсупова Лайли Ахматовна өзгөчө роль ойноду. Анын демилгеси Кант авиабазасынын өкүлдөрү менен активдүү байланыш түзүшү жана окуучулар үчүн билим берүү шарттарын жакшыртууга болгон чын дилинен умтулуусу бул кызматташууну мүмкүн кылды. Лайли Ахметовна аталган мектепке буга чейин да 8 миллион сомго бааланган китеп алып келген. Окуучулардын билим алуусу үчүн кам көргөн мугалимдин мындай аракеттери мактоого татыктуу экени талашсыз.